Арафат күнү орозо кармайсызбы? Пайгамбар салам айткан: «Арафат күнү орозо кармаса, 2 жылдык күнөө кечирилет», — деген, туурабы? Ушул жер, биз Кыргызстанда туруп деле Арафат күнү орозо кармасак, 2 жылдык күнөө кечирилет. Негизинен ажылыкка келген инсандар ушул жерде турушат, эртең менен багымдаттан баштап, күн чыккандан баштап күн батканга чейин. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Ал хаджу Арафа», — дейт, ажылык бул Арафат деген. Арафат күнү ушул жерге турушлук бизге фарз болуп саналган. Эгер могу территория, мисалга, Шамдан кийин ушул территорияга келдиңиз, бияка кире албайсыз. Могу жагы Арафат болсо, биягы Арафат эмес. Арафаттын ичине кирген болсоңуз, ажылык милдеттен кутуласыз күн батканга чейин. Күн баткандан кийин келип туруп ушул территорияга кирсеңиз, анда ажылык милдеттен кутулбайсыз, жөн эле умра кылып кетесиз. Анан могу мына Арафат өрөөнү негизи чоң, ошонун эң жеткен чеги мына Арафат тоосу, ушул Рахмат тоосу деп аталат. Тетиги турган бул белги, анын мааниси кандай? Адам алейхисаламды Аллах Таала бейиште жебедиң деген мөмөдөн адам менен эне, оба эне жеп койду. Жердин бетине түшүргөндөн кийин Индия жарым аралына Адам атабыз, обо энебиз Араб жарым аралына түштү. Алар 300 жылдан, 200-300 жыл тооба кылышты. Кээ бир риваятта 300 жыл, кээ бир риваятта 200 жыл деп айтылат. Алар тооба кылышып, Кудайдан кечирим сурап, только истигфар менен жүр. «Э, Кудайым, бизди кечир, сен жебе деген мөмөдөн биз жеп алдык, кечир», — деп тооба кылышат. Ошол жерде дагы бейиште жебе деген мөмө жемиштен Адам алейхисалам жеген эмес, өзүн тыйган. Обо энебиз аны жеп коюп, адамды келип азгырып, аял киши да эми: «Жаным, алтыным, биз муну жесек, андан да бактылуу жашоого келет экенбиз, түбөлүк жашоого». Шайтан аларды азгырып атат. Себеби шайтан алейхи аля ал мүмкүнчүлүктөрдү алган Кудайдан. Мен ушул аркылуу мен бейиштен куулуп, тозокко түшүп атам адам аркылуу. Эми мен адамдын ички тамырынын мээсине чейин мен кирмей азгырамын кыяматка чейин, мага уруксат бер деп Аллах Тааладан уруксат алган. Ал азгырат, ал биздин жашообузга кирип, адамдын, инсанияттын бала чакасын эч ким калбай, өзү менен кошо тозокко алып кирүү анын максаты, анын жашоосу, анын миссиясы ушундай шайтандынчы. Ошондуктан Аллах Таала жебе деген нерседен алар жеп койгондуктан, Кудай Таалам алардын авраттарын ачып койду. Мөмө жемишке барды, бейиште дарактарга барды, буга барса, ал да качып кетти, «Жок, мен авратын тоспойм» деп. Бир гана инжирдин дарагы, инжирдин жалбырагы адамдын авраттарын тосту. Ошол аркылуу адам бейиштен куулуп чыкты. Жердин бетине түшкөндөн кийин тооба кылды. Адам алейхисалам айтат экен: «Мен, — дейт, — адамдардын атасы болгондон көрө Мухаммадка мен үммөт болуп калбапмын, аттиң ай», — деп арман кылган экен. Эмне себептен десе, Мухаммадтын үммөтү, дейт, мен бейиштен куулуп жердин бетине түшкөндөн кийин Кудайдан 300 жыл, 400 жыл тооба кылдым. Аллах Таалам менин тообамды 300 жыл, 400 жылда кабыл кылды. Мухаммадтын үммөтү, дейт, күнөө кылат, дейт, күн сайын Кудайдан сурайт, Аллах Таала кечирет дейт. Ошон үчүн мен Мухаммад, мен де жебе деген дарактан жеп койгондон кийин менин авраттарым ачылып калды дейт. Менин авратым, аялдын авраттары ачылып калды дейт. А бул Мухаммадтын үммөтү күнөө кылат, Аллах Таала аны жашырып койду авраттарын. Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн Мухаммад алейхисалам үммөтү болгонубузга биз шүгүрлөрдү келтиришибиз керек. Мен де 400 жылда менин тообам кабыл кылды булар Аллах Таала дейт. Булар, дейт, күн сайын тооба кылса, булардын тообасын Аллах Таалам кабыл кылат дейт. Ошон үчүн Адам алейхисалам Мухаммад алейхисаламдын үммөтүнө сыймыктанып жүргөн экен. Мен да үммөт болбопмун Мухаммад эмесем. Мухаммадтын атасы дагы ошо адам да. Мисалгачы, биздин аталарыбыз адам. Сиздер ушул жерге келдиңиздер, адам бабабыздын жериге келдик деп сыймыктансаңыздар болот да. Бул жер арабтардын жери эмес, бул жер инсанияттын башталышынын жери, адамзаттын башталышынын жери. Адамзат бейиштен куулуп жерге түшкөндөн кийин ушул жерде биздин жашообуз башталды. Арафа деген мааниси таанышуу, табышуу деген сөз. Булар 400 жыл тооба кылгандан кийин ушул жерде таанышты, бири бирин көрдү. Бул убакта жердин бетинде адам болгон эмес, жердин бетиндечи. Анан ушул жерге келип таанышып, ушул символ Арафат өрөөнү деп аталып калды. Көрдүңүздөрбү? Негизи Рахмат тоосу ушул, бирок өрөөн аябай эле чоң. 2-3 миллион адам ажылга келген болсо, ушул өрөөндө турат. Кээ бир жерлер ушул жерге жайгашат, кээ бир райондо, то есть кээ бир өлкөлөр, ошо ар бир өлкөлөргө бөлүп койгон өзү алачыктары бар, ошол алачыктарга келип жайгашышат. Анын баасыны мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Биздин өзүбүзгө жараша баалар чечилет. Кайсы мамлекеттен келсең, ошол бааны булар коюшат, муфтият койбойт ал баанычы. Ар бир жаткан жерде ар бириге бирден. Матрас башка болот, жабынчы болот, башкасы болот, ошолордун баасы өсөт. Кондиционер келет, суу келет, ысык суу, муздак суу аралаштырып коет. Каалаган нерсеңди ушул жерден жейсиң. А бирок ошол акчалардын баардыгы немеде, жашооңдун баардыгы акча да. Ошон үчүн муфтият бир бааны бөлүп бөлүп чыгарып коет: сага мындай кетти, сага мындай кетти деп. Ошого жараша баалар өсүп, анан жөндөн жөн эле эч ким койбойт. Анан бул жерге келгендер, элдердин баарысы бул жерде болгону. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Арафат күнү только дуа кылыш керек дейт. Ад-дуа.